Sanalı gün 4'den keyin aylana ak karga oronup kıçırağan kış ayı öz ökümün sürüp kelet. Andıktan ayazlı gün 4'den jarandarıbız jılu jumşak çıgusuna şart tüzü maksatında Jalalabat oblusunun köptögön jaylarında kalktı jeñildetilgen türdö kömür menen kamsız kılıu maksatında jer jerlerde atayın satuucu jaylar iştep jatat. Anday jaylardın biri tasmaday sozulgan Oş Bişkek avtojolunun oң жак ыптасындагы кытайлык ишкерлерге тиешелүү бир багыт бир жол ишканасы. Бул жерде 7,5 миң тонна көмүр бар азыр. Элдерге ээленген чоң немелерин 6,5 сомдон сатып атабыз килограммын. Анан бул аралаш мындай кусоктор менен көп 5 сомдон болот. Анан эми сүйлөшкөндө карап түшүрүп беребиз. Эми 5 сом деп эле 5 сомдон сатып атабыз. Анан бул жакта ээленген майдасы бар кум көмүр. Булар 3 сомдон килограммы. Элдин алуусу жакшы эле мындай жолдун Beti olgan üçün jolu nari beri ötüp körüp şüp kelip kumbe surap kayaktın kömürü kanca somda tüsürüp alıp ket atışat. Kırgız Respublikasının prezidentinin Jalalabat oblusundagı ıygarmı hukuktu ökülünün aparatından jana monopoliyanı jöngö saluu kızmatının adislerinin Suzak rayonunun aymagındagı elge arzambada kömür satuu boyunca reyttik jürüşü atalgan rayondun Taşbulak ayıl aymagında ulandı. Bul kömür satuucu jerde kardarlarga Alay rayonundan kazılıp kelingen kömürler satılıp jatkandygyn Ayıl aymagynyň başçısının orun basarı bildirdi. Taşbulak aýyl ökmetine karaştı oşul jeñildetilgen elge jeñildetilgen kömür satuu boyunca buyılkı 23-24 jylka karata bir oşul 80 tonnadan 120 tonnaga çeyin karalgan oşul azırkı günde bul işler jürüp jatat. Anan dagı taş kömür menen кен газуучу башы көк таш көмүр менен сүйлөшкөнбүз көмүр кени менен. Бүгүнкү күндө дагы 30 тонна келет ховода. Элге ушул жерде таркатуу боюнча иштер жүрүп жаткан мезгили. Ал эми азыркы күн жылуу болуп кеткенде дагы кыйла элдердин эмеси көмүр алуусу азайып калышты. Suzak rayonunun tolu aymaktarının Katarına kirgen Kögart Ayıl aymağında buga çeyin Kökjaŋgak şaarından 30 tonna kömür alınıp satıkka çıgarılgan. Бирок күндүн учурдагы жылуулугун эске алышкан элеттиктердин көмүргө болгон муктаждыктары анчейин байкалбайт. Ошондуктан да бул жерде 10 тоннага жакын көмүр сатылбай тургандыгын билдик. Бул аста жалпы биздин керектөө калкка 201 миң тоннанын чөт бүгүнкү күнгө 88% аткарылды. Ошонун негизинде эле ошо элде жанагындай калкты арзан көмүр менен камсыздоо боюнча жумуштар жүрүп жатып, бир тапшырмалар берилген ар бир айыл өкмөттөр боюнча жана социалдык точкаларды уюштуруу боюнча бүгүнкү күнгө Облас боюнча 33 точка учурулду, 2100 тоннадан ашык көмүр түштү. Ошону как раз мына ошол кайсы жерлерде бар экен карап турабыз. Мына бүгүн Сузак районунан да кыдырып жүрөбүз. Ошол жерде эле мына Көгөрт айыл өкмөтүндө мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай 30 тоннадан ашык көмүр түшүптүр. Ошону 10 тоннадай калыптыр. Калганын бүт бар сатылып атат. Дагы буйрса жакын күндөрү дагы түшөт. Негизинен алганда Сузак районунун калкын кычыраган кыш айынан ойдогудай алып чыгуу үчүн 64101 тонна көмүр талап кылына тургандыгы реттин жүрүшүндө айтылды. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Сузак району.